Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use. Жайдын ысык күнү бардык адамдар көлгө, мүмкүнчүлүгү барлар океанга, деңизге, ал эми алыс барбай, шаар ичинде эле сергип алгысы келгендер бассейндерге барышат. Демек, сиз да аптаптуу ысык күндөрдөн тажап атсаңыз, бул жака келиңиз. Жай, каникул, аптаптуу ысык күндөр уланууда жана шаар тургундарыбыз мынтип керемет бассейндерде эс алууну башташкан. Биз дагы мынакей борбор калаабыздагы эң ири делген Сан Сити эс алуу борборундабыз. Эс алуу алдыдагы бассейндерде кандай болот, кандай жүргүзүлөт жана кандай кызыктуу оюн зооктор бар, баарыбыз бирге чогуу таанышабыз. Бул аталган эс алуу борборунда жаш бөбөктөрдөн тарта улууларга чейин өзүнчө бассейндер каралган. Эс алуучулар сууга гана түшүп калбастан, көңүл ачуучу суу паркынан кыялданган эмоцияларын ала алышат. Эс алуу жакшы, погода радует дегендей. Эмне десем, аквапарк жакшы экен, условия жакшы экен, на высоте, настроение жакшы экен. Биякта персонал аябай жакшы балдар, жакшы кыздар экен биякта, горкалар узун экен. Аябай жакшы, аба ырайы жакшы. Бүгүн Сан Сити аквапарк аябай сонун экен, суу таза, баары экологически жакшы, таза жер экен. Заманбап шарт, таза суу, жогорку сапаттагы тейлөө жалпы эс алуучуларды кубантып, сүзүүнү жаңы үйрөнүп жаткандарга жана түрдүү кырдаалдарга даяр турган куткаруучулар келген коноктордун коопсуздугун камсыз кылат. Нам очень нравится, мы приехали с Восточной Сибири. Бизге бул жерде эс алган абдан жагып жатат. Биз Чыгыш Сибирден, Братск шаарынан Бишкекке конокко келгенбиз. Тейлөө абдан жакшы экен. Баардык балдар, кыздар ийкемдүү, жакшы эс алуу болуп жатат. Мальчики в кафе очень такие внимательные, спасатели очень хорошие ребята. Супер класс, нам очень нравится. Night, I raise my hand. 'Cause you can't stop it. Бассейндерде эс алуу шаар тургундарына абдан ыңгайлуу. Досторуңуз менен, жакындарыңыз менен же үй бүлөңүз менен сизби, сиздерди көңүлдүү эс алуу күтүп турат. Барыңыздарга көңүлдүү эс алуу каалайбыз. Барпы Матраимов, Гүлчөрө Касымкулов, Таң маанай программасы.